Оюн жүргүзүп жаткан Нуржан Эсбек уулу. Бир айлануу кой күрөңдүн кайрылуусуна караңыздарчы. Мына сага кайрылуу, мына мыкты ойноктугун далилдөөдө кой күрөң аргыба жана келди. Жок, каршылаш тарабы мынакей негедир эметкен жок дегенче, Нуржан Эсбек уулу да мынакей салым көрө алды капталдан жана жабуу Нуржан Эсбек уулуна өткөзүп берүү жаралды, ийгиликтүү. Нуржан Эсбек уулу толук кандуу сол такымга басты. Жарым финалдык беттештерде мыктылыгын далилдеген бууда дагы мынакей Нуржан Эсбек уулу эсеп санын дагы бир ирет өзгөрттү. Ошондой уланат. Азыр Нуржан Эсбек уулу капталдап келди жана өткөзүп алууга аракет жасайт жана каршылашы келген, бирок ага мына моюн бербей, Нуржан Эсбек уулу ийгиликтүү өзүнө өткөзүп алды, көтөрдү жана салым Нуржан Эсбек уулудан дагы бир ирет үчүнчү. Бирок мына 11-катар саны Кара Шоро командасынын Баатыр уулу Адилетке өттү дегенче, мына Нуржан Элисбек уулу өз карамагына алды. Кой күрөң аргымагы менен баратат чабуулга жана тайказандын жанында келди, эч ким жок жана салым мына Нуржан Элисбек уулудан мыкты салым дагы бир берди. Мына эми келди, Нуржан Элисбек уулуна өткөзүп берүү. Ыкма карачы, кандай гана сонун, керемет! Нуржан Элисбек уулу көз ачып жумгунча келе калды. Ай чапчыган күндөй болуп, мынакей күндөй жаркып салымды салабы дегенче, мына салымды салды. Такымга дагы бир ирет оңдоп баскан, жакындап келе жатат, бир тайказанга келди жана азыр байкай туралы каршылаш тараптары толук кандуу тоскон жана салым менен Нуржан Мелисбек уулудан алге карамагына сактап калган. Чындыгында бул мыкты мына капитандык милдетти аткарыш дагы өтө оорго турат. Азыр мына капитан команда Эшиев Карпбек мына аргымактын мыктылыгы менен келди дагы салымды. Эми бул үчүнчү чечүүчү таймдын мынакей мыктылыгына, салымына көрө алабызбы дегенче, экинчи катарда мынакей салымын ишке ашырды. Бак кой күрөңдү алмашкан экен Нуржан Мелисбек уулу менен. Бул салымды бир ирет мен кайталап салайын дегенби Айдаркан. Эми баратат азыр кой күрөң менен ийгиликтүү жана Ишиев Карпбек жаап берди, келди жана салым мына Айдаркандан, мына кой күрөң.